Баяман Муралим уулу. Туяктардын даңканы туман кылат арканы, кака тийсе быркырап баштын чыгат талканы. Ортекедей түйүлүп, ороктой мойну ийилип, арышың керет аргымак атылган октой жүгүрүп. Бүркүт сымал шеңгери, бул кыргыздын шерлери, колдак тепкен шуңкардай жерден улак теңгери. Сүрөңгө алып эл кирди, жигитке кубат дем кирди, эринен ыргып казанга улагы менен тең кирди. Сол тартта улакты басып алган Баяман мурдашты ойнатып жатат жана кайра келүүдө. Ортодо экөө жанашып, түртүшөт намыс талашып, кимиси илип кетет деп.